Асанбек Табалдиев атындагы орто мектебинин математика мугалими Сабитакунова Назгүл Жолдошбековна. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү өтүлүүчү темабыз бир белгисиздүү барабарсыздыктар системасын чыгаруу. Сабактын жүрүшү: уюштуруу, үй тапшырма, суроо, жаңы теманы түшүндүрүү, бышыктоо, жыйынтыктоо, үйгө тапшырма берүү. Сабактын максаты: барабарсыздыктарды чыгарууну эске саласыңар, мисал, маселе чыгарууда колдоно аласыңар, ой жүгүртүүңөр өсөт, тактыкка үйрөнөсүңөр. Кайрыла кетели. А(x) кошулган v чоң S'дан ax чоң S минус v'га. Экинчи эрежебиз: ax кичине v бөлөбүз ага. А кичине 0 болсо, x чоң v бөлүнгөн ага. ax кичине v бөлүнгөн a болсо, a кичине 0дон x чоң v бөлүнгөн ага белгиси өзгөрөт. Барабарсыздыктарды чыгаруу боюнча кайталоо жүргүзө кетели. Мурунку тема боюнча бизге берилген бул барабарсыздыктар системасында чыгарууда белгинини бир жака, белгисизди бир жака топтоп алабыз. 6x өзү калат дагы барабардыктын оң жагындагы сол жака алып өтөбүз. Ошондо 3x'ибиз минус 3x менен өтөт. Минус 7 ошол бойдон калат дагы барабардыктын сол жагындагы оң жака алып өтөбүз. Минус 2. 6x'тан 3x'ти алсак 3x'ти берет. Минус 7ге минус 2ни кошулуп кетет дагы минус белгиси сакталат. Минус 7ге минус 2ни кошсок минус 9ду берет. X кичине же барабар минус 9 бөлүнгөн 3. X кичине же барабар минус 3тү берет. Ошондо жообубуз минус чексизден минус 3кө чейин деген жоопту алабыз. Анда эмесе кайталоо жүргүзүп алдык, анан жаңы темабызга көңүлүбүздү бурсак. Бүгүнкү темабыз бир белгисиздүү барабарсыздыктар системасын чыгаруу. Бизге маселе берилген. Көлөмү 3000 литр болгон бош бассейнге суу куя башташты. 2 сааттан кийин бассейндин жарымынан көбү толгудай жана 5 сааттан кийин бассейн толуп ашып кетпегендей кылып бассейнге саатына канча суу куюу керек дейбиз дагы. Ар бир барабарсыздыкты чыгарабыз. 2x чоң 3000 бөлүнгөн 2, 3x кичине же барабар 3000. 2x чоң 1500, 2x кичине же барабар 1000. Мында x'ти таап алабыз. 1500дү 2ге бөлсөк 750ден, x кичине же барабар 1000ге. Жообу 750 кичине x кичине же барабар 1000ге. Ошентип барабарсыздыктар боюнча маселе иштедик. Эми бир белгисиздүү барабарсыздыктар системасынын чыгарылышы деп ар бир барабарсыздыкты туура сан барабарсыздыгына айландыра турган белгисиздин маанисин аталат. Каалаган кош барабарсыздыкты система түрүндө жазууга болот. Мисалы минус 2 кичине x кичине 3дөн деп алсак, муну система түрүндө ар бирин өзүнчө жазып аткенбиз. X чоң минус 2ден, x кичине 3дөн. Барабарсыздыктар системасын чыгаруу анын бардык чыгарылыштарын табуу же чыгарылышы жок экенин далилдөө. Ушуга карата бир мисал иштей кетели. 2x чоң же барабар 4дөн, 7 кемитилген x чоң 3дөн деген бизге мисал берилсе, мында биринчи системанын биринчисин чыгарып алабыз. 2x'ты 2ге бөлбөйбүз, 4тү 2ге бөлбөйбүз. Оң жагындагы, сол жагындагы 2ге бөлбөйдүк. Андан кийин x минус x өзү калат дагы 3тү жазып, 7ни оң жака алып өткөндө минус 7 менен алып өтөбүз. 2x'ти 2ге бөлсөк 1ден, 4тү 2ге бөлсөк 2ден. Ошондо жооп алат экенбиз x чоң же барабар 2ден минус x чоң минус 4дөн. Биз минус белгисин жоюп алыш үчүн минус 1ге бөлбөйбүз. Минус x менен минус 4тү 1ге бөлбөй, минус 1ге бөлбөйсөк, минус x'ыбыз x'ти берет.
минус 400 4'tü berет. Ошондо жооп x чоң же барабар 2'den x кичине же барабар кичине 4'төн деген жоопду алат экенбиз. Дагы сан угунда белгилейт экенбиз. Экибиз x-тан кичине болгондуктан, кичине же барабар болгондуктан 2'den оң жакты көздөй штрих дейбиз сан угунда. 4'үбүз x-тан кичине болгондуктан сол жакты көздөй штрих дейбиз. Бир белгисиз бир барабарсыздыктар системасын чыгаруунун алгоритми. Барабарсыздыктар системасын чыгаруу үчүн системадагы ар бир барабарсыздыкты чыгаруу керек. Ар бир барабарсыздыктын чыгарылышынын көптүгүн сан угунда көрсөтүү керек. Барабарсыздыктардын баардык чыгарылыштарын барабарсыздыктар же сан аралыгы менен жазуу керек жана ал көптүктү сан угунда сүрөттөп көрсөтүү керек же чыгарылышы жок экенин далилдөө керек. Кош барабарсыздыкты чыгарууда мисалы 8 кичине же барабар 3x минус 7 кичине 14'төн болсо, биз кош барабарсыздыкты чыгарууда барабарсыздыктын ортосундагы минус 7-ни оң жагына дагы сол жагына дагы терс белгиси менен алып өтөбүз. Ошондо 8 кошулган 7 кичине же барабар 3x кичине 14 кошулган 7 деген мисалды алабыз. 8ге 7-ни кошсок 15 кичине же барабар 3x-тан кичине 14'ке 7-ни кошсок 21. Эми 3 тарабын тең 3'кө бөлүбүз. 15'ти 3'кө бөлсөк 5'тен, 3x'ти 3'кө бөлсөк x-тан, 21'ди 3'кө бөлсөк 7'den тиет. Шуну менен сабактады. Үйгө тапшырма 7-беттеги 293 иштейбиз. Сабагыбыз аягына чыкты. Катышканыңыздар үчүн чоң рахмат. Баарыңарга үй